Же сатпай калды деп. Так, мына бүгүн, кудай буюрса, Ак командасы ооз ачуудабыз. Комментатор Саке досум, Нарынбек, Эржан Тургунбаев. Мына бүгүн буюрса. Теха досум, берип басчы. Мына могу досум, кудай буюрса, Ак командасы мына ооз ачырып коеюн деп келиптир. Алла ыраазы болсун, доке. Мына бир күндө эки жолу ифтар болуп атат. Ак команда алтыга да келиптир, алла ыраазы болсун. Аман турук, э? 90. А, каршы. Алла ыраазы болсун, молодцы мына. Ак суу командасына Темирбек досум, мына Алтуха, Амантур. Ифтар кылып атышат. Алла ыраазы болсун. Так, жамаат, мына. Алтуха, Амантурлар. Монтип кырш. Ал да. Мантысы менен. Мына самант. Кана? Манты деген не дейт? Базар жок, базар жок. Арман. Кана, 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 кана. Тарелка өткөзөлү я. Ифтар. Бияк. Өкүл ата болот мага негизи. Экөөбүз бир айылданбыз да, анан Ак суу командасы Чоң Арык айылында зугур өтүп аткандан кийин биз дагы колдон келишинче бир чай берип коелу командага деген ой келди. Классташ балам. Аман тура экөөбүз Шах Доскени чакырып, блок бастырып. Бул да болсо көңүл да. Командаларга ийгилик, баарыңарга. Федерация баарына ийгилик. Ошол кырсыгы жок, жакшы оюн көргөзгүлө. Аман эсен келгиле үйүңөргө, ата-энеңерге, бүт туугандарга барыңар, э. Эми кырсык экен бүгүн болуп кетти, бирок ошол оюн. Ошол жаткан жери жайлуу болсун, чоң экен да. Убагында ушул мектепте окуп жүргөн эле окшойт, ошол биз көчкү ошол жака барыпчы. Анда атактуу бөрдө болчу ошол кездечи. Ошол ушинтип эле бири бирибизди сыйлап, урматтап, жолуккан жерден салам түз болуп, талашкан сый болсун, э. Ошол оразаңар кабыл болсун баарыңар. Рахмат. Биринчиден, сага рахмат. Анан жалпы баарыңарды Рамазан айы менен куттуктайм. Кармаган орозоңор кабыл болсун, кылган дуба ниеттин баары кабыл болсун деп. Анан эми айтып атабыз, айтпай койбосок болбойт эми. Нурлан байкебиздин деле мына өмүрү кыска экен. Бизди жараткан дагы Алла Таалам, алган дагы Алла Таалам да. Өз мээримин алсын ушул. Жаткан жери жайлуу болуп, топурагы ток болсун дейли. Өз негизи көп көрүүдө чындап эле бөдөн кырсыктан сырткары дегенде көп балдар кызуугандуулук менен эми болуп кетет экен эми. Ошондой мындан ары болбосун. Анан бүгүн Ак суу командасы ушул жерде мына жигиттердин баарын буюрса башын бириктирип, эң башкысы жетекчи Марсель, э. Сага да ийгилик болсун. Баардык Ак суу командасына ийгилик. Алып келсе рахмат. Ооз ачырып аткан жигиттерге да рахмат. Алла ыраазы болсун. Үй-бүлөңөрдө ынтымак, ишиңерде ийгилик. Ар дайым эле ушундай жайылган ак дасторкондо жана жакшылыктар дагы жолугат, э, жигиттер, э. Анда жакшылыктар болсун. Рахмат, алып келсе. Негизи бөлөксүң. Башынан айткам го. Ошол оору алып кел. Ошондой эле үйүңө жакшылыктарды берип жүрө бериңиз. Оозо ачып аткан жигиттер, силерге ден соолук, оорубагыла, эки дүйнө бактылуу болгула. Ден соолук болсун, эл иштерибизде тынччылык болсун. Эми жакшы да боло берет экен. Баарыбыз деген ошол жака барабыз дегендей да. Бирок абайлап тач керек, бул оюн. Оюнда эми күчтүү султан, анан ат мингишкен, атка ишенип алып эле атка ала бергендей болот да. Ийгилик силерге да. Куттуктайм, кудайым буюрса. Мындан аркы оюндарга бөөдө кырсыгы жок. Жакшы өтсүн эми. Аллага билегине күч. Ар бир команда өзүнүн табыш берүүгө даярданып атышат. Ар бир командага тең ийгилик. Кыскасы, үйлөрүнө аман эсен үй жайына барсын. Амин. Болду, кеттик эле деген. Команда жетекчиге. Аксакалдын баласы. Жарайт, 87лерге дегенсиң. В общем, Марсель мушташ болгондо барып экен да, кечирек, бирок 12-де. Келе, жигиттер, мына менин досум дагы тепкиде бир өзүнүн ыраазычылык сөзүн айтып, мына бүгүн. Көп жерден айтат ошо сөздү, жок, окшоштук. Келе, жигиттер, орозо бар, кабыл болсун, баардыгыңарга орозо бар. Бүгүн эртең менен эле уже интернет ачса эле, мына кайгылуу эме болду. Ал эле байкебиз көп эле айтып атчу, өзү катуу тартчы, катуу жүргөн байке болчу деп. Анан байке жер суусу бүгүнкү элебиз. Жигиттер, билегиңерге күч. Алтуга досум ошо улакты 3 жыл, 4 жыл болду да, 3 жыл болду, 3 жыл акимияттан экөөбүз барып алганбыз бензин Азаматбекке тапшырганда. Ошондон бери жетектеп келатат, көрүп атабыз, результат буюрса өтө эле жакшы болуп атат. Кандай жактарга барган жокпуз. Мынакей Марсель турат, Ляпов, Миша байке, булар действительно түн менен уктабай иш кылып атышат да, ошо Ак Суу команданы чыгаралы, Ак Суу команданы өстүрөлү деп. Жаңы жетекчи иштешели. Жаңы жетекчи да шайланды, Алтынбек байке, э. Мынакей, жигиттер, силерге эртеңки оюнга күч кубат, жакшы ойноп, ойлогондой кылгыла, буюрса уткула, анан катуу койдугула деп деген сөздөн алысмын, конечно, но утушта болуп, аман эсен бөдө кырсыктан тышкары болуп тарталы эртең, буюрса. Рахмат. Келди. Жакындан жүрөктөр мына бири бириңерди мына жакындан таанып, жакындан билип, эми бул командага деле мен билгеним, эртең Таластан суу самырдан бери келген балдар бар экен, Ысык Атадан бери. Мына ошол балдардын баары мына бир табакта кайнашып, мына канча күндөн бери сбор өтүп атышат. Калкты билебиз, сен ушул команданы жетектеп, башында жүрөсүң ар дайым. Канча жылдан бери чырылдап, ысыгына күйүп, суугуна тоңуп дегендей. Ошол мээнетиңин акыбети кайтсын. Мына былтыр ошол калкаманды да анан ызы болду эле. Калкаманды алып алдың. Темкемди кетирип алдым. Темкени алып калыш керек эле, кайсы командада? Актайм да койсун калкаман буюрса. Февралда ошол жактан окуп, эртең биякта турбай деп калдым. Ошол ким деген баягы орозо айында ошо бир кишинин оозун ачса, ошо орозо кармаган кишинин сообун алат дейт. Ошо орозодо баягы бири бирибизди таарынтып алсак, чын жүрөгүбүздөн кечиришип, бул эң бир сонун айлардын бири экен. Баарыбызга сонун мүмкүнчүлүк, жашоодогу буга чейинки кетирген кемчиликтерибиз, каталарыбыз, бирөөнүн көңүлүн оорутуп алгандардан кечирим сурап, бирөөнүн биз ооруткан болсок, кечирип алардын баарын. Кыскасы, ошондой ортоңор толсун. Мынакей келе жаткан могу турнирибиз ийгиликтүү жыйынтыкталып, мындай кырсык эми болбош керек эле, болуп кетти. Мындан кийин мындай кырсык кайталанбасын. Мына оюнчулар, силер дагы этияттап, баягы оюнда эле баягы алты айтканда кагыш керек, согуш керек, бузуш керек эмес. Баягы өзүнүн эрежеси менен, албетте, эми ат оюнда болот ат салмай, бирок баардык эрежеси менен сактап, жакшы оюн кылып бергиле. Буюрса, күчтүү даярдыгыңарга жараша, ким канчалык мээнет кылган болсо, ошол мээнетине жараша акыбетин көрөт да. Кудай буйруп, баягы кылган мээнетиңер акталып, Нооруз турниринин жеңүүчүсү аталгыла эми буюрса. Алла ыраазы болсун. Ооз ачырган жигиттер, Алла ыраазы болсун, үй бүлө бакыт. Брат. Байрамыбыз менен! Бүгүн кантсе дагы оюндун башталышында жаман окуя болду. Нурлан байкебиздин өмүрү кыска. Ак Суу командасы, Сары Өзөн, Жазылган экен мындай. Чүй федерация. Жалпы кыргыз эли үчүн чоң трагедия болду бүгүн. Иман жолдош болсун. Жаңасы. Жакшылык болсун, артында калган бала турасы, үй бүлөсү аман эсен болсун дегендей. Эл аман болсун.